Ассалому алейкум, автоунаа сүйүүчүлөр, ишкерлер, амансыздарбы? Жайдын ысык аптабында иш кычап турган маалында дал ушул Көкчө Лабо жардамга келет. Көкчө Лабонун баасы дагы жакшы, сапаты дагы жакшы, кылган иши дагы жакшы, атка жеңил, тайгачак, баардык жүктү ташыйт, туугандар. Көкчө Лабо Кореядан келген, жылы 2017, туугандар. Заводской газ менен жүрөт. Объем 0,8. Мисалы, 800 сомдук газ куя турган болсоңуздар, бул Көкчө Лабо 300 километр патырап чуркайт. Күлүштү бурайсыздар, кете бересиздер. Келгенден бери эч бир жерин оңдобой, түзөбөй, дал ушул калпында минип жүрөм дейт кожоюну. Учурда акча керек болуп, сатканы жатыптыр. Бүгүн дагы мынакей иштери менен минип келип, артында толо жүктөр менен турат. Андыктан бул Көкчө Лабо дайыма кызматта. Көкчө Лабонун баасы 570 миң сом. 570 миң сом, андыктан чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Кеми бар экен, зарыгып жатканына байланыштуу кыйла эле түшүп берем дейт. Сатылып кетсин дейт. Андыктан чамдаңыздар, алганга насип кылсын. Ассалому алейкум.